Кайырлуу кеч, балдар! Бүгүн силерге жаңы жомок: шалгам. Бир абышка шалгам отургузат. Шалгам абдан чоң болот. Абышка шалгамды жулуп алайын десе, жерден суурулбайт. Тартып тартып чыгара албайт. Кемпирин чакырат. Кемпир абышканы, абышка шалгамды тартып тартып чыгара албайт. Кемпир небересин чакырат. Небереси кемпирди, кемпир абышканы, абышка шалгамды тартып тартып чыгара албайт. Небереси күчүгүн чакырат. Күчүгү неберени, небереси кемпирди, кемпир абышканы, абышка шалгамды тартып тартып чыгара албайт. Күчүк мышыкты чакырат. Мышык күчүктү, күчүк неберени, небере кемпирди, кемпир абышканы, абышка шалгамды тартып тартып чыгара албайт. Мышык чычканды чакырат. Чычкан мышыкты, мышык күчүктү, күчүк неберени, небере кемпирди, кемпир абышканы, абышка шалгамды тартып тартып жерден сууруп алышат.